Баарыңыздарга салам алейкум. Биз U20 Кыргызстан курама командасынын оюнчулары болобуз. Мен Кенжебаев Эрмек. Мен Акылбеков Эламан. Мен Рахим. Мен Нурбол. Азыр биз Өзбекстан жана өзүбүздүн атаандаштарыбыз жөнүндө суроо жоопторго жооп бергенге аракет кылабыз. Үч оюн болот бизде. Үчү, алтысы, тогузу. Биринчи оюн Саудовская Аравия, экинчи Япония, үчүнчү Китай. От ажыдарлар го дейм, типа кызык. Ооба, ана жанагы дым болгондочу. Жана ажыдар. Ажыдар болуп, ооба, экинчиси. Менимче, улуу дубал. Улуу дубал эмес. Ажыдар. Ажыдар. Ажыдар деп коебуз. Ажыдар. Деңиз ажыдар. А, карга. Алардын немесинде, жанагы неме, федерациясынын баягы немеси, эмблемасында эмблемасында. Неме бар го, карга бар го. Топтун үстүндө турат го вроде, э? Эң ошол. Туура? Неправильно? Ошо дең. Типа Азиянын бразилиялыктарыбы? Жашылдар го дейм бизге. Жөн эле жашылдар да, э? Жөн эле жашылдар, э? Зеленый. Азиялык бразилиялыктар го дейм. Жашылдар еще форма, флаг жашыл. Мындай болушу мүмкүн да, мындай подвохчу. Жөн эле жашылдар деп. Алардын мына экипасы бүт эле жашыл го. Калп эле бизде эме болот да. Мафия ойногон. Исламда доске жашыл цвет сиңип этилет да. Вроде ошондой эле. Ооба, бүт жашыл го алар. Жашылдар эле берилди. Жашылдар. Жашылдар. Биздин оюбуз азиялык бразилиялыктар. Неме турабыз. Вариант турабыз. Алты. Күнөт кылып. Эң аз алты болуп атабы? Алты го дейм. Алты, э? Алты. 12 да русский. Вроде мен көргөндө 12 000, анан кийинки стадион, короче, азыраак болчу да. Эң чоң жар дейсиңби? Батышы. Батыш. 12, 12 максимально, да? 12 эле. 12. 12. 12 деп ойлойбуз. 8000. Ой. Борбордук Азияда. Борбордук Азияда жайгашкан Өзбекстан. U20 мир болуп да. Э? Чемпионат мира болот. Мир болот. Чемпионат мира. Индонезия бизди күт. Арнат айтайсызбы, кечиресиз. Көрдүм элем списоктордо. Чалчы доска, Арнат айт. Омор үч го дейм. Мору чыга берели анда. Омор үч. Омор үч. А, Оморович. Абдрасович. Кечирип коесуз, Азамат аке. Марлен Нурлан. Марлен. Марлен Нурлан, э? Туурабы? Бирге алга. Бирге алга. Бирге алга. U20 бирге Ташкентке. Биз силерди Ташкентте күтөбүз. Бирге алга. Биз Нурбол менен Роханды утканыбызды билгенбиз, утаарыбызды. Так что Эртең менен столовыйда карасак, кутулатын маанайы жок экен, жанагы утулуп кичине маанайын көрөт. Бизди көргөнүңүздөргө чоң ыраазычылык. Буюрса, сиздерди Ташкенттен күтөбүз, келип колдоп бериңиздер. Футболдук тур Ташкентте Best Travel менен барсаңыздар болот.